Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз Байсалов креативдүү экономиканы өнүктүрүү өнүгүүсүнө бут тосуп жатабы деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу креативдүү индустриялар ассоциациясынын жетекчиси Назгүл Кубакаева. Назгүл айым, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсыздарбы, Кундуз айым, рахмат. Дүйнө жүзү боюнча Кыргызстанда алгачкылардан болуп креативдүү индустриялар паркы жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Ага президент Садыр Жапаров кол койгон былтыр. Анын максаты креативдүү иш менен алектенген ишкерлердин иши үчүн баягы укуктук негиздерди түзүү болгон да. Анан Назгүл айым, талкуубузду баштаардан мурда креативдүү индустриялар ассоциациясынын иши жана максаты тууралуу бир кыскача түшүндүрмө берип кетсеңиз, айрым балким көрөрмандар менен угармандардын кабары жоктур да. Креативдүү индустриялар ассоциациясы 19 октябрь 2021 жылы 9 компаниянын атынан түзүлгөн. Ал 9 компания ар бири ошо креативдүү индустрия тармагынын өкүлдөрү, алар кино тармагында иштеген компаниялар, медиа, мода, дизайн, коворкинг тармагында иштеген, анан IT тармагында иштеген, архитектура жана дизайн тармагында. Деги эле ошо ар бир 9 компания 9 креативдүү индустриянын өкүлдөрү. Алардын максаты ошо Кыргызстанда креативдүү же биз азыратып жаткан жаратман экономиканы өнүктүрүү максатында бизде иштеп жаткан компаниялардын башын бириктирип, алардын жалпы күч аракети жана иш тажрыйбасын, чогултуулган билимин, ошонун бардыгын Жаратман Кыргызстан куралы жана жаратман экономиканы өнүктүрүүгө бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, биргелешип иштейли деген максатта ушул ассоциация түзүлгөн. Ошондо түзүлгөн кезде эле эң биринчи күндөн тарта биз ошол жаратмандарга ылайыктуу кандай шарттар бар, бизде Кыргызстанда эмнени өнүктүрүү керек деген маселенин үстүндө меч алуударын өткөрүп, анан ошонун негизинде креативдүү индустриялар паркы дагы маанилүү экендигин түшүнүп, анан ушул атайын салык режимин алга жылдыралы деген максатта ишибизди баштаганбыз. Бүгүнкү күндө биздин ассоциацияда 80 ашуун компаниялар мүчөлүктө. Алар ошол ар кайсы креативдүү индустриянын өкүлдөрү. Биздин ассоциациянын өзгөчөлүгү баягы ар кайсы бир эле тармактуу эмес, бирок ар кайсы креативдүү индустриялардын башын бириктирип, ошол эле мезгилде жалпы Жаратман Кыргызстан деген идеянын үстүндө чогуу чараны иштеп жатабыз. Рахмат, Назгүл айым. Ушул 29 июнда ушу жылдын Бишкекте креативдүү индустриялар паркынын расмий ачылыш аземи болуп, анда министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров сөз сүйлөп, Кыргызстан баягы кедей өлкө синдромунан арылды, Кыргызстанды мигранттар өлкөсүнөн стартапчылар өлкөсүнө айлантуу бул биздин максат деген эле да. Бирок андан бери 1.5 ай өттү. Парк дагы деле ишин баштай элек. Эмне тоскоол болуп жатат буга? Сиз туура айтасыз, ушу жылыбыздын үстүбүздөгү жылдын 29 июнь күнү азыркы мен отурган Ололо Планет креативдүү хабынын чоң конференциялында 200 ашуун жаратмандардын катышуусу жана эл аралык уюмдардын өкүлдөрү, жетекчилердин катышуусунда расмий ачылыш аземи өткөн. Бул дагы жөн жерден өткөн иш чара эмес болчу. Себеби буга чейин мен айтып кетишим керек, ассоциация өкмөт менен биздин жетекчилер менен иштеп жаткан кезде көп жакшы жетишкендиктер дагы болду да. Себеби ошол сиз жогоруда айткан креативдүү индустриялар паркынын мыйзамынын жаралышы, бул дагы ошол чогуу биргелешкен аракеттер жана баалуулук менен максаттарыбыздын шайкеш чыккандыгынын негизинде жасалган жетилген натыйжалар. Анан ошол күнү биз ошо 23 июнь, андан 6 күн мурун биздин министрлер кабинети кабыл алган креативдүү индустриялар паркын түзүүнүн айрым маселелери боюнча токтомуна кол коюлуу ушун майрамдап ошол жерде сөз сүйлөгөн да. Анан Акылбек Үсүнбекович ал жерден сиз айткан сөздөрдү айткан. Анан ошонун натыйжасында бизде эки гана маселе калган. Биз ассоциация катары юстиция министрлигине барып дирекциясын каттатышыбыз керек да. Бирок ошону каттатуу үчүн дагы бизге эки негиздүү
документ керек болчу биздин министрлер кабинетинен. Алардын бири бул байкоочу кеңешке биздин өкмөттүн министрлер кабинетинин эки мүчөсү керек. Анан ошол мен атаган жана 23 июндагы токтомдо ошол байкоочу кеңештин мүчөлөрүнүн сүрөттөлүшү жана мүнөздөмөсү да камтылган. Ал жерде жазылат. Ал киши 5 жылдан кем эмес экономикалык маселелерде тажрыйбасы бар жана бюджет маселелерин тескеген тармактын өкүлү болуш керек деп. Анан бул бир маселе, экинчи маселе бул иш аракеттердин түрүнүн тизмеси бекитилиш керек да. Себеби келечекте ошол атайын салык режимин колдонуучу биздин жаратмандарды аныкташ керек да, байкоочу кеңештин мүчөлөрү. Аларды аныктоо үчүн сөзсүз бир критерий же эрежелер зарыл да. Анан ошонун бардыгын биз ошо 29 июндан бери чыдамсыздык менен күтүп жатканбыз. Анан 11 августта тилекке каршы биз күткөн иш аракеттердин тизмеси эмес жана эки мүчөнүн аты жөнү эмес, а тескерисинче ошол 23 июнда кабыл алынган токтомго өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндөгү токтомдун долбоору коомдук талкууга чыкты да. Эми болуптур, токтом чыгыптыр, таанышып көрөлү деп ичин ачып окусак, ал жерде негизинен 4 чоң өзгөрүү сунушталган да. Биринчиси бул ошол креативдүү индустриялардын жалпы тайпасына гана таянып, жанагы креативдүү индустриялар паркындагы мыйзамдын 4-түнчү беренесинде 20 креативдүү индустрия каралганда, ошол гана топтун аталышына таянып, бирок жанагы экономикалык иш аракеттердин тизмесин жокко чыгаруу анын негизинде эмес, жөн гана ошол креативдүү индустриялардын өкүлдөрү болсо, анан алар байкоочу кеңешке кайрылганда, креативдүү индустриялар паркка, алардын ар бирин ошондо мүчөлөр чечиш керек экен. Бул креативдүү иш аракетпи же креативдүү эмеспи депчи. Бул өтө оор болгон. Демек бул жанагы анык эмес, жакшы критерий эмес бул нерсечи. Эгерде андай критерийлер азыркы учурда 11 августтагы токтом кабыл алынып калса, бул демек креативдүү индустрияларга паркына мүчө болууга көп кишилер мүмкүн албайт андай макамдычы, себеби аларга айтып коюшу мүмкүн. Бул креативдүү эмес деген жооп болот да. Жанагы иш аракеттердин түрү бекибесин деген бул бир чоң өзгөрүү. Экинчи өзгөрүү алар сунуштап жаткан байкоочу кеңешке негизинен 7 мүчө да, алардын экөө өкмөт мүчөлөрү, ал эми 5 болсо ушу жаратман тармактарда, креативдүү индустрияда иштеген адамдардын өкүлдөрү да, же болбосо бир тайпалар. Анан ошол 7 адамдын арасына дагы бир адамды кошолу, бирок ал адамдын шайлоо добуш берүү укугу жок болот деп атат да. Ал салык инспекциясынын өкүлү деген. Анан биз бул өзгөрүүгө, мындай сунушка эч каршылыгыбыз жок. Биз буга чейин жумушчу жолугушууларда министрликте өткөн мындай сунуш киргизилгенде биз айтканбыз, сөзсүз түрдө болсун, алар добуш бербесе дагы, бирок ошол процесске катышсын. Себеби сиз жогоруда эң башында айттыңыз, Кундуз айым, бул креативдүү индустриялар паркы практика катары дүйнө жүзү боюнча биринчиден Кыргызстанда болгон жатат да. Биз демек жакшы иштесек, бул жакшы натыйжаларды көрсөткөн мезгилде Кыргызстан лидер катары эсептелинет да бул тармактачы. Анан ошондуктан биз баягы жумушчу жолугушуу үстүндө айтканбыз, андай добуш берүү укугуна ээ эмес мүчөлөр болсо катыша берсин, биздин каршылыгыбыз жок, себеби биз ачык айкындуулук үчүнбүз деп. Бул экинчи өзгөртүү. Үчүнчү өзгөртүү болсо, бул креативдүү индустриялар ассоциациясы деген сөздү алып салуу. Аны алып салгандын мааниси, аны мындай деген макамды киргизип атышат да, креативдүү топтордун өкүлчүлүгү деген сыяктуу да. Бирок ассоциация дегенде алып салуу. Биз муну мындай деп түшүнөбүз, баягы ассоциациянын буга чейинки аткарган иш аракеттерин жокко чыгарып, мүмкүн биздин ордубузга бир башка эле дирекция же болбосо башка бир уюм ошол креативдүү индустриялар паркынын негизделишине, түптөлүшүнө катышсын деген.
Эми бул жерде билбейм кандай болуп калат. Биз ошол нерсени эң башынан баштап уюшкандан бери ошол идеяны, эл аралык тажрыйбаны, баардык Кыргызстандын шартын, салык кодексинин шартын, экономикалык иш аракеттердин тайпа тобу бар да, классификаторлору, ошолорду эске алуу менен жасаганбыз. Анан башка кандай дагы бирикме бар, биз билбейбиз. Ошондой креативдүү индустриялардын башын бириктиргенчи, ар кайсы тармакты бириктирген. Анан бул бизде чоң суроону жаратып жатат да. Анан да, төртүнчү чоң өзгөртүү бул ошол жанагы өкмөттүн эки мүчөсү, өкүлү, ошол байкоочу кеңешке мүчө болчу. Алардын критерийлери мындай болуп өзгөрүп атат да. Социалдык блокту тескеген министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары. Демек бул азыркы учурда Эдил Байсаловдун ээлеп турган кызмат орду. Демек түздөн түз ошол азыркы токтомдун долбоору аркылуу Эдил Байсаловду ошол байкоочу кеңешке мүчөлүккө киргизүү болуп атат да. Анан биз бул нерсени өтө кооптонуу менен кабыл алганыбыздын себеби бул киши өзү биздин 5 ноябрь 2022 жылы Америка университети Борбор Азиядагы ошол жерде биз Create for the фестивалдын экинчи бөлүгүн өткөргөнбүз, экинчи ирет. Ошол фестивалда чоң трибунага чыгып сөз сүйлөгөн. Ал сөз биздин YouTube каналда ошол Create for the фестивалдын видеосун көрсөңүздөр, 6 мүнөттөн баштап ошол кишинин сүйлөгөн сөзү бар. Эдил Байсаловдун. Ал ошол сөзүндө айтат: мен бул режимге каршымын. Салыкты бардык адамдар төлөш керек. Бул жерде класс, силер бир өзүнчө элитардык классты калыптандырганы жатасыздар деп. Анан биз дагы ассоциация катары аракет кылдык. Эдил мырза менен жолугалы, Байсалов менен жолугуп, ошону өзүбүздүн ниетибизди түз экендигин түшүндүрүп берели деп жолугушууларды өтүнгөндө ал мүмкүн эмес болду. Анан эми ошондой режимге каршы болуп жаткан инсан байкоочу кеңешке мүчө болууну каалап, атайын ошол токтомго өзгөртүүлөрдү киргизүүнү сунуштап жатса, анда бизде чоң суроодо биздин иш аракетти колдобосо, жаратмандардын таламын талашпаса, анда андай кишинин ошол байкоочу кеңешке кандай максат менен бара жатат? Менимче бул ичинен ошол парктын өзүн бузуу, же болбосо бир бут коюучулуктарды уюштуруу максатында гана го деп жанагы сүйлөгөн сөзүнүн мазмунуна жараша биз ушундай ойго келип жатабыз. Ушу жана сиз айтып кеткен жаңы талкууга алып чыккан токтомду алып салуу тууралуу президенттен жана министрлер кабинетинин төрагасынан креативдүү индустриялар ассоциациясынын байкоочу кеңешинин төрагасы Данияр Аманалиев дагы өз телеграм баракчасында суранып кетти. Анан Данияр мырза, бул талкуу ошол сиз айтып кеткен жанагы эле бир эле адамдын айынан жаралганын билдирип, тактап айтканда ошол вице премьер министр Эдил Байсаловдун. Анан түзүлгөн жагдай боюнча Байсалов дагы өзүнүн комментарийин берип мынтип айтып атат да, ал ошо сиз айткандай эле жана өлкөдө баардыгы бир баягы киреше салыгын төлөп жатса, креативдүү кесиптердин өкүлдөрүнө жеңилдиктерди берүүгө жол бере албайбыз деп атат да. Бирок деген баягы жеңилдиктер баягы креативдүү экономиканын өнүгүүсүн өбөлгө түзүү үчүн каралган да. Баягы убагында эсиңизде болсо баягы Лехпром деп жеңил өнөр жайы тигүүчүлөргө баягы жеңилдиктер берилип, ошо менен бул тармак өнүккөн да. Ошол сыяктуу эле бул креативдүү экономиканы дагы өнүктүрүүнүн максаты болуп атат да, бул жаңы салык жеңилдиктери берүү тууралуу. Анан буга каршы чыгуу эми болууга Албетте, албастык болуп атабы, кандай? мен эми айта албайм Эдил Байсаловдун туура көз карашы кандай болуп аткандыгын, бирок биздин түшүнүгүбүздө жана биздин ниетибизде ак ниет, мына биз Акылбек Жапаров бияка келгенде дагы мен алып баруучу болгом, анан ошондо мына менин фонумда турган көк өрдү биз символ катары ошол креативдүү индустриялар паркы деп тааныйлы деп мен анан ошондо ушул көк өрдүн маани маңызын ачып айтып бергенге аракеттенгем да. Себеби биздин ата бабалар өтө мындай терең ойлонгон, табият менен жакшы мамиледе болгон мындай улукман адамдар болгон да. Анан ошол жерде көк өрдүн мааниси кыргыз үчүн мындай экен да. Бир кашык кымыз калса дагы ошол кийинки жаңы кымызга уютку болуп берчү экен да.
Анан менин айткан оюм ошол жерде мындай болгон. Мен айткам Акылбек Үсүнбекович, биздин ниетибиз ак жана биздин ниетибиз бул жаратман Кыргызстан куруу. Биздин Кыргызстанда экономикалык өнүгүүнүн арыш мындай жакшы арыштары, чоң кадамдары болуш үчүн бизге таланттуу жарандарыбыз ушул мамлекетибизде калып иштеген өтө маанилүү. Учубуз кур эмес, ошондой таланттуу инсандарыбыз бар. Ошондуктан ушул символду креативдүү индустриялар паркынын символу катары сунуштайбыз деп, анан бул пазл иретинде да жана үч бөлүгү үч ажырайт. Анан биздин өтө белгилүү кинорежиссерубуз Актан Арым Кубат агайды чакырганбыз. Анан Сырга Тилек кызы деген NBFIT азыркы стартаптын негиздөөчүсү жана айымдардын ден соолугун кайра дөрөттөн кийин калыбына келтирүү боюнча бул ийгиликтүү стартаптардын бири да. Анан ошол айымды Сырга Тилек кызын жана Акылбек Үсүнбекович Жапаровдун өзүн эми ушул көгөрдү чогултуп бериңиздер, бирге иштешели. Бул дагы бир символ катары, себеби деген бул көркөм өнөр, креативдүү индустриянын алгылыкты өкүлдөрү менен мамлекеттин биргелешип Кыргызстан, жаратман Кыргызстан үчүн иштешүүнүн бир жакшы мисалы болуп калып атат. Ошону келиңиздер өткөрөлү деп биз ошол расмий ачылышында ушундай жакшынакай ой менен иштешкенбиз. Анан бизде сөзсүз түрдө албетте ассоциацияда андай максат жок. Биз эч качан коомду эки же үчкө жаргыбыз келбейт. Биздин бир гана максатыбыз, биз Кыргызстанда калып иштеп жаткан таланттуу инсандар, таланттуу жарандарыбыз үчүн атайын экосистема, атайын туура бир шарттарды түзүп берүү. Андан сырткары бизде азыркы учурда биздин экосистеманы караганда бул чөл сыяктуу да, эч кандай шарттар болбогондуктан биздин жаратмандарыбыз, көркөм өнөр тармагында иштеген инсандарыбыз айрым бир иштерин алар расмий эмес түрдө эле аткарышат. Келишимдерди түзбөйт, алардын мүмкүн банк эсебинде өзүнүн гана наамына, бирок компаниясынын наамына мүмкүн жок. Себеби эмнеде? Себеби жанагы салык көрсөткүчтөрү жана Эдил Байсалык мырза айтып атпайбы жолунда, бизде дүйнөгө салыштырмалуу өтө эле аз депчи. Албетте, дүйнөгө салыштырмалуу аз, бирок биздин мамлекеттин реалдуу турмушунда бул өтө эле жогорку пайыздык көрсөткүчтөр да. Ошондуктан биз баягы реалдуу турмушту эске алуу менен биз мындай сунушту киргизгенбиз. Келгиле биз жеңилдетилген салык режимин сунуштап, ошол жаратмандарыбыз ачык расмий экономиканын оюнчулары катары катталып иштесин. Ошондо алардын дагы оргуштап иши алга жылсын, алар дагы башка чет элдик мамлекеттер менен иште компаниялар менен келишимдерди түзсүн деп. Азыр бир дагы компания эл аралык бул жака келип биздин каттоосу жок креативдүү индустриянын өкүлдөрү менен иштешпейт. Себеби аларда ушундай эреже бар да. Бул алар үчүн чоң бир критерий жана көрсөткүч. Бул ишенимдүү өнөктөш болобу же ишенимдүү эмес өнөктөш болобу дегендейчи. Ошондой максатта биз баягы экосистеманы кырдаалды, жакшынукка буралы, өзгөртөлү, келгиле жаратмандарды экономикага мааниси чоң жана бар экендигин көрсөткүдөй жакшы бир салык режимин түзүп алып иштейли, байкайлы Кыргызстанда кандай креативдүү индустриялар алгылыктуу өнүгүп жатат, кайсылары жакшы өнүкпөй жатат, эмне себептен өнүкпөй жатат, эгерде ошондой болсо кантип биз мамлекет жана жеке сектор катары шериктештикте иштешсек болот. Ошол үчүн дагы бизге бир маалымат керек да, ошол маалыматтын бардыгын изилдөө иретинде келечекте креативдүү индустриялар паркы, анан учурчакта биз ассоциация катары ошону көмөктөшүп чогуу чараны иштешсек бул өтө жакшы болмок да. Анан эми бүгүнкү учурдагы биздин экономикалык көрсөткүчтөрүбүз тилекке каршы анча жакшы эмес болуп жатат. Баягы албетте салык саясаты өзгөрүп, салык чогултуу көбөйүп жатат. Бирок ошол эле мезгилде мен айтайын дегеним, ассоциациянын мүдүрү катары азыркы учурда деле жаратмандар аябай көп салык төлөгөн жери жок. Тескерисинче алардын салык төлөө маданиятын калыптандыруу жана ошол экономикага расмий, туура, жакшы маданияттуу катышуусун камсыздандырчу креативдүү индустриялар паркын сунуштайлы деген гана биздин ниетибиз, максатыбыз.
Ошондуктан биз ошо азыр учурдан да пайдаланып, мен биздин жетекчиликтен президенттин өзүнөн Садыр Нуркожоев Жапаров, Акылбек Усунбекович Жапаровдон өтүнүп кетер элем, ошол 11 августта чыккан токтомдун долбоорун коомдук талкуудан алып салып, баягы 23 июнь күнү кабыл алынган токтомдун негизинде андан ары ишибизди улантып көрсөк, дүйнөдө бул биринчи ирет практика, бирок биз Кыргызстан катары бул жерден мындай коркпошубуз керек да, биз аракет кылышыбыз керек. Бул биз үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Аткарып көрүш керек. Анан биз дагы ассоциация катары эми ошону дирекцияны жаратуучу болобуз да, биз ага кийлигишпейбиз кийин иш аракеттерине. Дирекция өзү иштейт, анан ошол дирекцияны бутуна тургучакты колдоп турабыз, андан кийин дирекция өз алдынча иштей берет да. Анан бул жерде дагы баса айтып кетчү нерсе, бул жерден өкмөт эч кандай бюджеттик чыгымдарды тартпайт. Жанагы каттоо, бардык иштерди уюштуруу башында ушу ассоциациянын мүчөлүк акыларынын эсебинен болот. Биздин ассоциацияда мүчөлүк акыбыз айына 1000 сом. Ошол акчанын эсебинен жана 3000 сом бизде кирүүчү атайын баштапкы фонд бар. Аны бир ирет тапшырышат. Биздин мүчөлөр ошондо жанагы 80 ашуун компания топтогон 3000 сомдон өткөргөн акчасы бизде азыр ортолузда бар, ошол акча сакталганда. Эми башында баягы бул биздин ак ниетибиз менен Кыргызстан үчүн кошкон салымыбыз болсун деген аракетте жасалып жаткан нерсе, анан азыркы учурда көрүнүш биз үчүн бул чоң бут тосуучулук болуп жатат тилекке каршы. Анан биз эми үмүттөнөбүз, биздин үнүбүз баягы башчыларыбызга жетип, анан силер сыяктуу журналисттер ушул маселеге туура көз карашта чагылдырып берсеңиздер, кырдаал жакшы жакка өзгөрүп, Кыргызстаныбыз чынында эле жаратма Кыргызстан болот деп. Анан ошол эле Байсаловдун ошол эле комментарийинде ал айтып атат, тиги бул чоң офшор болуп калышы мүмкүн эл аралык депчи. Эми анын чочулаганда негиз барбы? Ушу башка чет мамлекеттер да келип паркка катталып алат да, мамлекеттеги ишканалар дагы. Ошондон эми негиз барбы эми анын чочулаганына бул эл аралык офшор банкаларына? Ал негизи жасабай туруп чочулаган өтө чоң мындай көйгөй да. Бул жердеги маселе ошол биз жанагы азыркы учурдагы токтомдун долбоорунда сунушталып жаткан критерийлерди жөнөкөйлөштүрүү сунушу ошол офшорлорго алып келиши мүмкүн тескерисинче. Себеби деген, эгерде биз критерийлерди канчалык жакшы аныктап албасак, ошондой коркунучтар туулушу мүмкүн. Анан ошолунду биз айтып атпайбы, ассоциация катары биз үчүн бул тарыхый нерсе да. Кийин биз жаманатты болгубуз келбейт да, ушулардын азабынан мына мамлекетибиз ушундай кирешеден же болбосо жаман окуяларга туш келип атат эмес. Тескерисинче, мына бизде жаратмандарыбыз көп, дүйнө жүзү бизге көңүл буруңуздар, керек болсо мына Кыргызстан деп биз өзүбүз чет мамлекетке барган кезде тааныша келгенде алар сөзсүз тактап сурашат, силер кайда жайгашкан мамлекетсиңер деп. Биз тескерисинче жаратман Кыргызстан катары таанылалы, бир креативдүү өнүмдүн автору катары таанылалы десек, анда жанагы критерийлерди так аныктап, ак эдил, адилеттүү иштеп берген байкоочу кеңештин мүчөлөрүн топтоп, анан ошолор менен биргеликте иштешибиз керек. Анан мен жогоруда айткандай, жанагы салык инспекциясынын өкүлү ошол жерде добуш бербесе дагы, бирок ал киши отурат да. Ал киши дагы билсин кандай болуп атат процесстер, анын баардыгын биз ачык айкын анан ошо онлайн платформада көрсөтүүгө даярбыз. Анан тескерисинче мен ушул убакыттан пайдаланып айта кетет элем, ошо Эдил Байсалов мырза ал жерден чочулабаш керек, бул офшор болушу мүмкүн эмес. А эгерде жанагыдай аныкталган эмес, жакшы так эмес критерийлер болсо, албетте андай коркунучтар бар. Ошо жана критерийлерди айтып атасыз, эми паркка мүчө болуш үчүн жаратмандарды ошо жана критерийлер менен аныкталып, анан калыс бардыгы болуш үчүнчү, ошо бир критерийлерди ойлонуп койсоңуз керек э, ошо кайсы критерийлердин негизинде паркка мүчө болсо болот да, ошо кийинки азыркы жаратмандарга бир маалым болуп кетсин да, маалымат катары. Бул критерийлер
азырынча тактала элек, ошол байкоочу кеңеш түзүлгөндө ошол орган такташ керек да. Бирок азыркы учурда талкууда турган критерийлердин бирден бири бул ошол резидент катары катталам деген компания же жеке тарап ал өзүнүн киреше булактарын туура ошол жаратмандык иш аракеттин негизинде таап жатканын далилдеп бериш керек. Ал үчүн ал түзгөн келишимдер керек. Андан сырткары ал ошол акчаны жүгүрткөндөгү банк эсептеринен маалымат керек. Канча акча келип түшкөн, каякка сарпталган деген сыяктуу атайын бир аудити болуш керек да. Анан эгерде бул жерде жаңы түзүлгөн компания болсо, анда алар 3 жылга өзүнүн бизнес планын түзүп бериш керек. Анан ошол бизнес планды өткөргөндөн кийин байкоочу кеңештин мүчөлөрү ошол нерсени карап, изилдеп, иликтеп, анан чечим кабыл алат да. Ал эми иштеп жаткан буга чейинки иш тажрыйбасы бар креативдүү индустриялардын өкүлү болуп иштеген компаниялар же жеке тараптар, алар ошол тапкан акчасынын кирешесинин 90% жаратмандык иш аракеттин негизинде креативдүү жанагы өкмөт бекитип берчү экономикалык иш аракеттин түрлөрүнө дал кел се анан ошондой бул биринчи критерий болуп атат да. Демек ошол иш аракеттердин тизмесиндеги нукта иштеген компания, экинчиден ошол тапкан кирешеси 90% креативдүү индустрия же болбосо креативдүү иш аракеттин натыйжасында табылган акча болуш керек да. Бул экинчи критерий болуп атат. Ал эми жаңы мүчөлөр үчүн, жаңы түзүлгөн компаниялар үчүн жана бизнес планды түзүп бериш керек да. Анан дагы бир маанилүү критерийлердин бири, булар өзүнүн макамын алар ар бир жыл сайын тактап берип туруш керек да. Ал эми азыркы учурдагы сунушталып жаткан өзгөртмөлөрдө 3 жылга деп айтылып атат да. 3 жылга ошол макам менен колдонсо болот депчи. Анан эми ал жагын да талкуулашыбыз керек, бирок азыркы учурдагы биз ойлоп жаткан критерийлер, эки негизги критерий ошол болчу да. Биринчиден өкмөт бекитип берген экономикалык иш аракеттердин түрү, анан экинчиден жанагы тапкан акчасынын 90% кирешеси ошол туура креативдүү жаратмандыктын негизинен келип чыккан акча болуш керек да. Анан жанагы экономикалык иш аракеттердин түрү боюнча дагы айта кетсем, биз ассоциация катары былтыркы жайда ушул август айларында ачык изилдөө өткөргөнбүз. Биздин социалдык тармактарга кирсеңиздер, ошо былтыркы постторду көрсөңөр болот да. Кайсы иш аракеттин түрүн аткарасыңар, урматтуу жаратмандар, биздин форманы толтуруп бергилечи деп. Ошондо бизде 100 ашуун компания толтуруп, алар толтурганда өздөрү түзгөн келишимдин жанагы предмет договора деген жагы бар го, эмненин негизинде кандай кызматты көрсөтүп жатат, ошону алар бизге же сканер менен көрсөтүшкөн, же долбоордун өзүн жөнөтүшкөн бизге келишимденчи. Анан ошондо эксперттик топ, биз өзүбүз баардыгыбыз отуруп ошону тескеп чыкканбыз, тизмелепчи. Ошондо тизмелегенде 200 экономикалык иш аракеттин же болбосо кызматтын түрү аныкталган. Биз ошол кызматтын түрлөрүн баардыгын тизмелеп, андан сырткары ал жөн эле иш аракеттер болчу да, анан аларды биз тайпа кылып бөлүп чыгып, андан сырткары ага дагы кошумча азыркы учурда улуттук статистика комитети колдонуп жаткан экономикалык иш аракеттердин классификаторлорун карап, анан ошол классификатордун кайсы түрүнө туура келет жакындаштырып, кайсыларында жок болсо, азырынча жок, демек ошол классификатор пайда болуш керек деген сунуш менен биз экономика жана коммерция министрлигине ошону өткөрүп бергенбиз. Анан ал жердеги адистер негизсизби же негиздүү акырында алып, ошол 200 иш аракеттин ичинен 80 кылып кыскартышкандар. Анан биз анда жолукканбыз, анан сураганбыз, эмне себептен 80 болду, 160 же 120 каякка кетирдиңер, эмненин негизинде десек, биз алардын жообуна мындай деп түшүнгөнбүз. Баягы окуп атып эле жок бул креативдүү, жок бул креативдүү эмес деген сыяктуу да, экономикалык эч кандай негиздемеси жок эле ошондой болгон. Анан биз сүйлөшүүлөр аркылуу дагы 19 иш аракеттин түрүн кошуп, азыркы учурга чейин 99 экономикалык иш аракеттин түрү жалпы талкууда болчу. Жалпы талкуу дегени бул ачык талаа элек тизме, биздин ассоциациянын башкаруу органы менен экономика жана коммерция министрлиги, анан аппарат президенттин ортосунда ошол нерселер макулдашылып жатканда, ал тизме даяр.
анан ал тизмени жөн гана кол коюп бекитип бериш керек да. Биз ошол тизмени күтүп атканбыз да, ал тизменинин ордунан бизге такыр башка өзгөртүүлөр сунушталып жатат. Ошол эле жана мыйзамда креативдүү экономиканын 20 тармагы каралыптыр да. Мыйзамда 20 эле тармагы каралып атпайбы? Ошо алар кайсылар? Ошо урда атап кетсеңиз да, кайсы тармактар ошо мыйзамда каралган? Мыйзамда каралган, эми мен азыр кол астымда ал мыйзам тилекке каршы жок экен, бирок эсимде калгандарын атап берсем, бул ошол азыркы жаңы тармактагы медиалар, сценарий графика, анан ландшафт дизайны, архитектура дизайн, архитектура тармагы, мода жана дизайн тармагы каралган, анан чыгармачыл чөйрөлөр жана креативный кластерде, креативный пространство дегендер, музей, галерея ошолор каралганда, сүрөтчүлүк өнөр дегендер, анан азыркы учурдагы IT тармагында окутуу курстары дагы ошол жерде каралган. IT тармагында баягы ошондой адистердин жаралуусуна көмөктөшкөн тармактарда, анан ошол жалпы топ ошол 20-20га жетет да. Аны ачык бар, ал бардык нерселер. Биз дагы ошол креативдүү индустриялар ассоциациясынын Instagram баракчасында ошону бекитип койгонбуз. Жанагы биздин профилдин башында каралган жана Жаратман парк деген дагы Instagram'да баракча бар. Ошол жерде бардык хронологиясы менен ошол шилтемелери бардыгы бар. Рахмат. Анда жыйынтыктап айтканда көрөрмандар менен угармандарга дагы бир эскертип кетүүчү, креативдүү индустрия паркынын негизги милдеттери болуп баягы чыгармачылык ишкердикти колдоо аркылуу баягы таланттарды татыктуу натыйжалуу иштөө үчүн өзүн өзү өнүктүрүү үчүн шарттарды түзүү болуп саналат. Ал эми биз менен биздин коногубуз эфирибизде креативдүү индустрия ассоциациясынын мүдүрү Назгүл Кубакаева айым болду. Назгүл айым, сизге маңыздуу жана маанилүү маегиңиз үчүн рахмат. Ал эми ошол президент Садыр Жапаров жана министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров ушул токтомду талкуудан алып баягы башында салынган курс менен кетип бул парк өз ишин ушул келаткан күздө баштайт деп үмүттөнүп туралы. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга айта кетсек, бизден алыстабаңыздар. Ошондой эле актуалдуу күндүн темалары менен эфирге чыга берчүбүз. Назгүл айым, сиздин ишиңизге ийгилик. Көрүшкөнчө Урмат саламатта туруңуздар. Кундуз айым, кечиресиз, мен айта албай калыптырмын. Ошо коом талкуу порталына өтүп дагы өзүңөрдүн ой пикирди, комментарийди жазып койсо болот. Ал жерде бардык документтер каралган. Ошол жерден баягы өкмөт окуйт болуш керек. Биздин посттерди окубаса дагы, бирок ошол комментарийлер алардын туура чечим кабыл алууга жардам берет деп ишенебиз. Рахмат. Кызыктар тараптар, көрөрмандар, угармандар кирип ушу Назгүл айым атаан коом портал сайтына кирип өзүңүздөрдүн пикирлериңиздерди калтырып кетиңиздер. Анда сак саламатта туруңуздар. Дагы бир жолу көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Жашооңуз рахмат чоң.